Охо, достор, ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар. Охо KG каналынын көрөрмандары, амансыздарбы? Биз бүгүн Ош шаарында турабыз. Ош шаарында сонун болгон домдордун биринде 6 этажында квартира сатууга коюлду. Баасы 55 миң доллар. Эгерде сиздер бул квартираны алган болсоңуздар, туугандар, тойлорду, мааракелерде кыйналбайсыздар, кыжаалат болбойсуздар. Бул жакта 1, 2, 3 очок казаны менен сонун болуп кафелденген печкалары бар экен. Кандайсыңар? Силер ушул жерде жашайсыңар, а? Бул жердин адреси кандай? Аскар Шакирова 108/19. Аскар Шакирова 108/19. Ориентир кайсы жерде алышат? Татан. Татанда алышат, э? Бул жерде бар бул консьержский цех дагы бар экен, а? Мына, туугандар. Эгерде сиздер бул жерден үй алган болсоңуздар, квартираны сонун болгон биздин карындаштарыбыз, досторубуз менен чогуу бирге жашайсыздар. Балдарыңыздар ушул жигит кыздар менен бирге бул жерде ойношот, э? Сонун красавчиксиңер, дәлсиңер. Кошумчалап айткандай, бул жердин двору кеңири экен. Бул жакта ойной турган жерлер, карасаңыздар, качелялар бар экен, турниктер бар экен. Кыскасы, уул кыздарыңыздар зерикпейт экен. Туугандар, караңыздар. 4 подъезд, биринчи подъездинде 6 этажда сатылган. Квадрат метри 55 квадрат метр. Биз азыр үйдүн ичин көрөлү. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Достор, туугандар, айтып өткөндөй эле биз сатып жаткан квартирага кирип келдик. Могу холлду караңыздар, сапаты жакшы кафелдер жана бул жер өтө кеңири, кыскасы, туугандар. Эгерде сиздер оор мебель алып келсеңиздер, холодильник алып келсеңиздер, смело монун ичине алып киресиздер. Бронь эшиктер бар. Бисмиллахиррахманиррахим. Охо дей турган үйлөрдүн бири. Биз башталганда эле, туугандар, кайсы жактан башталалы? Биз мейман тосконду жакшы көрөбүз да, туурабы, туугандар? Мына, караңыздар, келчи, досум, тартчы мына. Охо, чиркин. Ремонту абдан жакшы. Натяжной потолоктор бар. Бул жакта келгин, мына сыртты тарталчы. Так. Панорамный вид. Кыскасы, келчи, досум, мына жакты тарттын. Кечкисин могул жерде туруп, сырттагы көрүнүштөр бир жакшы байкасаңыздар болот. Мына жерден чыгып тарттым. Мына, туугандар, караңыздар. Мына татан, мына бул татан турат. О, Сулайман тактар, кыскасы, бул жерде бар бол консьержский цехтин цехи бар экен мына. Ориентир ушундай ала бересиздер, көздөр көргөндөй. Бул үйдүн ремонттору, обойлору жакшы, моюш обойлор. Анан моундай болгон сонун сапаты жакшы мебелдер. Бунун ичине төшөктөрү салып экенсиздер, септерди салып экен. Мына, туугандар, караңыздар. Кеңири. Мына ушинтип экен, бул жакта кала берсеңиздер дагы болот экен мына. Охо депти, бул жактан чыгатсыздар анан кийин, туугандар. Кыскасы ушундай. Бул конок тосуучу бөлмө болду. Биз экинчи бөлмөгө дагы келели, туугандар. Ана, эхей, өтө сонун. Ремонту жакшы. Мына люстраны тартчы, досум. Люстра сонун көрүнүп атабы? Өтө сонун. Мына люстраларда сапаты жакшы люстрадан коюлат экен, кымбат окшойт менимче. Мына бул беттен көрүнүп аткан жактарды айтып өтөйүн, туугандар. Мына юго-восток, кыскасы, полный юго-восток үстү көрүнөт экен, баардыгы тең. Татанды үстүдөн карасаңыздар болот экен. Дворду тарткын, дворду тарткын, сырткы дворду. Парковка жаатынан сиздер кызмат болбойсуздар. Мына двордун баардыгы ушул жерден үй алсаңыздар, ушул квартираны сиздерге караштуу болот, кеңири алып келип кое бересиздер. Отоплениялар бар, шторлар бар, сапаты жакшы айнектер. Бул уйдагы жатаканалардын бири. Эми, туугандар, келиңиздер. Келчи, досум. Курсагың ачпадыбы, жакшы элеби? Мына бул жерде апашкалар, жеңешкалар, абжешкалар, эжелер ушул жерде тамакты сонун кылып жасашат экен. Бул жакта гарнитур тарткын. Мына гарнитур дагы сапаты жакшы мебелдерден коюлган экен. Анан, туугандар, ысык суу, муздак суу, электр жагынан кызылат болбойсуздар, документ жагынан кызылат болбойсуздар, туугандар. Ушул үйдөгү мебелдердин баардыгы ушул жерде калат. Биз дагы бир мына бул кухнянын айнегинен мына сырткы менен панораманы көрсөтөлү. Тарткын сырткы панорамды. Ана, туугандар. Охо! Мына, туугандар, өтө сонун. Охо деп ушул жерде кыйкырып жыргап жашай турган экен. Стиралка машиналары бар, газ неси бар, плитка, бул холодильник да калат. Анан, туугандар, раса, мен өз жуунганды жакшы көрөм. Сиздер эми жакшы көрөсүздөр, караңыздар. Сапаты жакшы мээлер экен. Стиральный машина бул жакта. Бул жакта да өзүнчө раковиналар бар. Кафелден төшөлгөн и коюлган, өйдөсү баягы эмне деп коет да, пластиктен болгон. Аристон бар. Аристон где-то бир 100 литрлик аристон экен. Эшиктери сапаты жакшы эшиктер экен. Өзүңүздөр көргөндөй, караңыздар, туугандар. Ага, киргендечи күйөөңүздөрдү тосуп ала турган жерде, ушул жерде тососуздар дагы, пальтосун, курткасын жана башкасын шап чечесиздер да, мына жака алып келип илип коесуздар. Туфлилерди бул жака салып коет экенсиздер. Так что бактылуу болуп ушул үйдө жашай турган үйлөрдүн бири экен. Мен эми силерге баасын да кошумча катары айтып коеюн, эскертип атарым да. 55 000 доллар кеми бар, туугандар. 55 квадрат метр. Ориентирди биз айттык, туугандар. Опа, бир нерсени эске алалы. Келгин. Бул деген уборный. Кана, досум, кирчи, тартчы. Уборный байкаңыздарчы. Охо, туугандар. Таза, бардык жактары кафель болгон. Өзүңүздөр көргөндөй, унитаздар бар. Кошумча айтканда, бул жакта дагы өзүнчө раковина стеклосу менен бар, туугандар. Мына. Эми, туугандар, эгерде сиздерге бул үй жаккан болсо, эгерде сиздер Татан жактан, юго-восток жактан үй издеп жатсаңыздар, мына ушул үйдү биз сиздерге сунуштайбыз. Андыктан, туугандар, ушул үйдү алыңыздар, үй бүлөңүздөр менен, жакын инсандарыңыздар менен бактылуу болуп жашаңыздар. Биз байланыш номерлерди калтырабыз. Эжебизге чала бересиздер. 55 000 доллар кеми бар, туугандар, шытыр эсептесеңиздер да, сүйлөшсөңүздөр болот. Каналга жазылганды унутпайбыз. Охонун сүйүүсү барыңыздарга чексиз. Биз барыңыздарды жакшы көрөбүз. Охо!